Бул чөптүн аты эрвазин горячавка. Бул ич өткөнгө, ашказанга суук тийгенге, ичээге суук тийгенде, бөйрөк ооруганда ичиле турган дары чөп. Бул чөп Сусамырда, Соңкөлдө, ушундай бийик жерлерде өсөт. Жарым чай кашык чөптү 100 грамм кайнак сууга 20 мүнөт демдеп, бир күндө бир маал ичет тамактан мурун ачкарын. Даам аябай ачуу. Бул деген ошол ичегилердеги ашказандагы сууктарды, желдерди, шамалдаган бүт ошолордун баардыгын алып чыгат. Анан бөйрөк ооруларында жакшы аябай. Эң көп колдонулган бул ич өткөккө колдонот. Ич өткөндө аябай жакшы табылгыс дары. Ушуну алып ичсеңер болот. Андан башка дагы эрвазин чөбү көп ооруларга жакшы. Кимге керек болсо 0708 04 93 46 номерине чалып койсоңор болот. Мындан башка дагы көптөгөн чөптөр бар. Ич өткөн, ашказан ооруларына ушуга кошула турган дагы чөптөр бар. Мамыры чөп, эделвейс, кастаңдай жана башка көптөгөн дагы чөптөр бар. Өзүн деле ичсе болот. Чай катары кылып, чай катары эле ичилет. 10 күн ичип, 10 күн эс алып, 10 күн ичип, 10 күн эс алып, перерыв менен ичет. Ашказан тамак сиңире албай атканда, ашказанга жел турганда, ичегилери ооруганда, ич өткөндө ушул дары чөп жакшы да. Бөйрөктүн да көп ооруларына дары бул эрвазин чөбү жөнүндө көп айта турган көп жакшы жактары бар. Эң негизгиси эле ошол ички жараттарга, ошол ички жараттар менен ичеги ооруларына, ашказан ооруларына, ич өткөн, ичке суук тийген, ашказанга суук тийген, тамак сиңирбей атса, оозго сасык жыт келип атканда ушул дары чөп аябай жакшы да.